Той вот сегодня, допустим. Той вот сегодня. Той мана бүгүн. Той мана бүгүн. Егер бүгін сізге жақпай қалса. Алырды сезбек берсеңіз, сезбек талба қойсын. Сұл бойында ойнаған. Сүлесім сұл. Аракет. Анан умтулу. Қалғаны жаратқанның қолында да тұрау. Движение қыш керек. Движение қыш керек. Адамзаттың ажарлуу көркөмүсү. Яктан мен эметтим анан сендер тең тигини кылдың деген жок да бул жерде. Сиз кудачадын ырда эл десеңиз, кызды кош койду. Эй, Айнаш! О, Айнаш! Гай, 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 ай, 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 тоз-тоз болмуз. Биз менен тартылсаңыз, түшүнөсүз. Конокко куш келипсиз, кудачагыз. Билеңиз ырнасаңыз, кубанабыз. Жарк эткен айдай болуп, күндөй болуп, жылмайып коюңузчу суранабыз.